дагы эле биз бийлеп калабыз деп жүргөнсүң го. Анысы кандай азыркы бийликтегилер, деги эле дүйнөдөгү бийликтегилер деле. Ошо басмачыдай болуп атат да. Башка доор башталып, адамдын аң сезими бийик өсүп атканын билбей эле, ошо кара күч менен, акча менен, күнүмдүк менен кармап турабыз деп атат. Анан эл арасында бул элдин түшүнгөнүн өздөрү түшүнбөй жатат. Эл өсүп алганын элден артта калып калды десек болот. Мындай карап көрүңүз, азыр карапайым эл, акылдуу. Анткени эл деген мындай турмуш менен жашайт, дүйнөгө карап жашайт, мындай изденип жашайт. Буларда андай убакыт жок да, бир майда менен жашайт дагы ошо артта калып калды. Анан мен ойлойм, бул эволюцияга мындай азыр кыргыз жергесине дагы мындай нур төгүлдү десек болот, кыргыз элине да бир кут конду десек болот. Эпчилдик кырып, буруп, өстүрүп албаса өйдөлөтүп, анда революция болот. Сиз өзүңүз деле жаңы